Kırgız boğundan kıyın Kırgızstan'da yaşayan ayay baktılı da. Anam Tajikistan'da yaşayıp Kırgız boğun. Kırgız de bayağında bölünetken de bari. Misal için baldarım kichinekeyin de oğurup banisağa jatsan da jalan tajiklerine jatasın. Ana sülügün sözlerine kebirge tüşünlösün, tüşünböysün. Bilbeyim, men üçün Kırgızstan'da yaşayan, Kırgız boğut yaşayan ayay baktılı da. Мун деген Кыргызстандыктар эч качан сезбейт анды. Гүлбара Буркашева 30 жылдай Тажикстандын Жиделик айылында жашап, былтыр жер которуп, бир отоло Кыргызстанга көчүп келүүгө мажбур болгон. Азыр Бишкектин четиндеги Теңдик жаңгонушунда ижарага алган Батирде жашайт. Жолдошу алып сатуу менен акча табат. Өзү ден соолугуна байланыштуу толук кандуу иштебейт. Үйүнө тигүүчү машине алып, анча-мынча буйрутма аткарат. Ооруган үчүн баягында иштей албай калдым да. Эмнеңиз ооруп атат? Туркулез менен ооруйм да. Бир аз ушул ооругандан кийин кыйналып калдым да, баягы неме? Слабость бар, чарчап калам, батылыч. Мурда андай болчу эмесмин, ушул оорудан кийин ушундай болуп калдым. Гүлбара бир нече ай ооруканада жатып, бир жылдай дары ичип, кургак учуктан айыгып чыккан. Азыр да дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүп, ден соолугуна кам көрүп турарын айтат. Үйбүлөнүн 3 уулу эрезеге жеткен. Улуусу Орусияда, миграцияда, кичүүлөрү Бишкекте иштейт. Гүлбара Буркашева Баткен облусунун Лейлек районунда туулуп өсүп, кийин Тажикстандын Жиделик айылына келин болуп барган. Кыштактын 90% калкы жолдошумдун үйбүлөсүндө эле этникалык кыргыздар. Ал тургай көпчүлүгүнүн жарандыгы да кыргызстандык дейт ал. Былтыр сентябрдагы кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуудан кийин алар Кыргызстандын аймагына качып чыгууга дуушар болуп, үй жайына кайра кайтып бара албай калган. Бизде үйүбүз ошо күйөөмдүн тайтасынан калган үй, наследство. Бизде анан ошол вешилер калды, үй калды, ошол кичине ремонт кылган болчубуз, алар калды. Жер биздик участкабыз чоң болчу да ал жердечи. Мында айын эмелер алып калган. 23-24 сот. Кайнымдын үйү да калды. Андыкы дагы бүт короо жайлары, бүт чоң үй болчу алардыкы да. Кайнынем бар 90-дан ашкан. Ал да качып чыгып кетти. Балдары дагы бүт баары чыгып кетти. Эшигин жаап кой эле, как будто преступник катары эле кечинде качып чыгып кеттилер да ошентип элечи. Акырындык менен болду да. Акыры ушул кыргыздарды качырып чыгарды да. Эми ушул булар максатына жетип, ошол үйлөрдү дагы алып сатып турбай мына калды да. Анан ал элдерден эле угуп калабыз да, булар кыргыздардын үйүн албагыла, алсаңар деле арзан алгыла. Арзан алсаңар дагы келечекте булар таштап эле кетет. Албагыла, сатып албагыла деген сөздөр чыкты. Билбейм, ал бийликтен чыкканбы, башкадан чыкканбы, аны билбейбиз. Siz Rusya'da niye çalışıyorsunuz? Rusya'da oldunuz mu? Rusya'da Avusturya kadar cüneyt. Ha, kaç yıl işledin Rusya'da? Ayakta, göt tele cürgen çok nazile cürp kayıt geldi. Orozbek Mirzoyev'ten übülösü de Cidelik'ten kaçıp çıkan Kırgızstandıktardın katarında. Üyücaya tapkan taşıgan mülkü Tacikistan'da kalıp, bir yıl murda arğasızdan canı Caşo baştağın. Kartan Atenes'in Leylek'teki bir tuğandarının üyünü jetkirip, özü gelinçegi cana Gichinekey balası menen Бишкекте бир бөлмөлүү батирди ижарага алып, такси айдап жан багат. Кыргыз-тажик чек арасындагы кандуу кагылышуудан кийин Жиделиктеги үйүнө кайтып баруу аракетинен майнап чыккан эмес. Тажикстандын чек арасына кирген соң, аны бул өлкөнүн күч органдары кармап кеткенин айтып отурду. Жиделиктен жүктөрүбүз калган кийим кечелер калган да. Ошолорду алып сага жакшы эле ойдо киргенбиз да, жакшы эле ойдо кирип кете алсак эле бизди кармап алып мени алып кетип калган да. Аларды амият деп коет, эми бизде СМБ деп коет да, ошондон балдар алып кетишти да. Анан эмне болду? Анан бизди мен кармап Кыргызстан военнолер жөнүндө сурады, анан мен анын маалыматым деле жок деп жооп бергим. Кандай суроолор берилди? Эми канча танкасы бар деген сыяктуу эле кылып эле сурайт экен да.
Мен бир сутка кармаштым мен. Бир суткада кийин койчу эшти. Регистрация деле алган элек, анан регистрациянын деле ынаган жок да алар. Сен мыйзамсыз границага чыгып кирип жүрөсүң деп ошентип эметишти да. Ошондо анан акыркы жолу киргениңиз болду. Ошол эле акыркы жолу киргенибиз. Өздөрү келип пост калып кеп тапшырышты ошондой. Орозбек 8 бир туугандын кичүүсү. Жийделикте туулуп өскөн жигит Бишкектеги техникалык университетинин энергетика факультетин аяктаган. Анын айтымында үй бүлөсүндө апасынан башкалары кыргыз жарандыгын алган. Үй жайысын баары ошол Тайстанда калган. Эми башаман болсо бүт баары табылат деп эле басып келе берди экен. Башка айла деле жок болуп калды чыкканга. Чыкпашкачы. Үйдү көчүрүп кете албайсың. Үйдү эми көчүрүп кетсин, айласы жок экен, көчүрүп кеткенибизде кана жакшы болмок да, көчүрүп кеттим да, биз деле жакшына кайшышамакбыз да. Ошол. Бишкекте Жогорку Кеңештин имаратынын жанында 5 июнда Тажикстандын Согди облусуна караштуу Жийделик айылынан келген 15 адам акцияга чыккан. Алар туулуп өскөн айылына кайтып бара албасын. Жалпысынан 65 киши өкмөттөн үй жай маселесин чечип берүүгө жардам сурап жатканын айткан. Ондогон жылдар бою Тажикстандын аймагында кыргыз паспортун алып жашап келген этникалык кыргыздардын көйгөйү пандемиядан кийин башталганын билдиришти. Милициялар келип үймө үй кирип кыргыз жараны паспортуңарды текшеребиз деп паспортторду текшерип кыргыз жаран экенсиңер силер регистрация кылгыла болбосо жашаганга укугуңар жок деп ошентишти. Анан баарыбыз кыргыз жараныдар бүт барып регистрация кыла баштады. 4000 сомго 5000 сомго ошентип кылышты биринчи жолу кылганда. Ал экинчи жолу кылганда 7000 8000ге чыгып кетти. Почти 10000 кылды 40 сомго айлантырганда. Андан кийин эле үчүнчү жолу кыла турган болсоңор деди бардыгыңар деди тажик жараныга өтөсүңөр деп энден кийин элдер эми баары эле кыргыз паспорт болгондон кийин чыгып кетишти. 5 июндагы акцияга чыккандар Жийделикте 1000 кыргыз түтүн жашаганын алардын басымдуу бөлүгү үйлөрүн кулпулап чыгып кеткен бойдон айылына кайра кайтып бара албай калганын айтты. Бийликке кайрылгандардын айрымдарынын тууган тушканы дагы деле Тажикстандын аймагында жашап келет. Алардын коопсуздугун эске алуу менен көйгөйүн ачык айтуудан чоочулап тургандар жок эмес. Акыркы жолу уруш болгондо эвакуация кылабыз деп эвакуация кылып, баягы жерде үйлөрүбүздү тоноп кетишти. Машиндардын ичиндеги запчастарды алып кетти, малдарды айдап кетти, үйгө кирип мебелдерди, бытовой техникаларды тажиктер алып кетип калышты. Бирок биздин жаныбызда жашаган тажиктер кылган жок аны, башка жактан келген тажиктер кылышты. Тажикстандын Жийделик айылынан аргасыздан жер которгон кыргыздар буга чейин Жогорку Кеңешке, президентке кат жолдогон. Кайрылуусу жоопсуз калгандыктан алар дагы бир жолу президенттин атына кат жазып, аны мамлекет башчынын администрациясына өткөрүп берди. Азыр эми биз ал жака барып жашай албайбыз. Бизди жашашка койбойт. Ошонун үчүн биз бул жактан жер берсин бизге. Өзүбүз үй салып алайлык. Же болбосо баштапкы төлөмү жок кылып ипотека кылып үй берсе, квартирага жашап атабыз азыр баарыбыз эле. Ошол квартиранын акчасын ошого төлөп, өзүбүз үчүн бир конуш кылып алайлык деген ой менен ушул ишти котордук. Өкмөт бул кайрылууга байланыштуу азырынча түшүндүрмө бере элек. Азаттык Тажикстандан жер которгон этникалык кыргыздардын маселеси боюнча Тышкы иштер министрлигине кат жазып, бирок бул берүү чыкканча жооп алган жок. Бул жерге келгенибизге бир айдан эми эле ашты, 10000 төлөйбүз. Мурда Арчыбешикте жашаганбыз. Алар деген бузуп башка кайра салабыз дегендиктен чыктык да. Азыр ошондо өзүбүздүн үйүбүз болсо деген кыял менен эле бизге чыгып аткан турасыз. Ооба. Азырынча ондогон үй бүлө батирден батир которуп, туулган жерин куса болуп сагынганы менен тагдырга моюн сунуп, турмушун улантып жатышат. Эми туулуп өскөн жер баары бир башкача, эми баары сагынасыз да эми. Жаман болсо да, жакшы болсо да баары сагынасыз да. Бизде үмүт деле уже калган жок аяктачы негизи. Эми жашоо эми бул жакта эле болобузго деген ойдобуз буюрса. Жазгүл Эгембердиева, Амантай Шакиров, Азаттык.